Adam balası bir деңгээлде же болбосо ден соолукта болушу үчүн сөзсүз түрдө бул спорт менен машыгып турушу керек. Спорт дегенде эле адамдар эки түргө бөлүнөт экен. Булар спортту ойногондор жана спортту көрүп ырахат алгандар. Сиз кайсы түрүнө киресиз? Мен спортту көрүп сөзсүз түрдө ырахат алгандардын катарына кирет окшойм. Демек сиз спорттун эч кайсы бир түрү менен алектенбейсиз? Ооба, алектенбейм. А бирок кызыккан спортуңуз барбы? Сөзсүз түрдө кызыккан спортум бар. Мектеп бала кезде эле спортко кызыгып, негизи эле ойноп жүргөн күндөрүм болгон. Эң жакшы. А мени сурабайсыз, мен да айтып салайын. Сиз кайсы спорттун түрү менен машыгасыз же болбосо кызыгасыз деги эле? Мен машыкпайм десем болот, себеби жөн гана кызыгам, бул спорттун волейбол түрү менен кызыгам десем болот. Бирок ушул мектеп окуганда кайсыл бир биз дагы мектептин атын алыска чыгарып жүргөн кыздардын арасында болгом мен деле. Ооба, негизи жакшы сөз бар эмеспи? Спорт ден соолуктун булагы деп. Эң негизгиси спорт менен көбүрөөк машыксак же болбосо спорт менен алек болсок, сөзсүз түрдө ден соолукка пайдалуу десек болот кесиптешим. Ал спорт менен чындыгында эле адам өзүнүн дене түзүлүшүн дагы бир калыпта сактап, ашыкча салмактан дагы алдын алса болот. Анан биз статистика боюнча дагы спорт менен машыккандар көп жашайт деген дагы айткым келип атат да. Бул спорт адамдын ден соолугун узартат деген факт бул. Келиңиздер анда кесиптешим спорт жөнүндө сөз кылып калдык. Анда биздин бүгүнкү таңкы эфирибизге ушул спорт боюнча эрежесиз эр уруш боюнча биздин мастерибиз дейли Жумабек уулу Азырет биздин маекторубузда. Ассаламу алейкум, саламатсызбы? Кош келипсиз. Кош келипсиз. Кош келдик. Таң кандай атты сиз үчүн? Таң жакшы. Бүгүн кандайдыр бир өзгөчө бир эмоция тартып алдыбы? Сырттагы болгон аба ырайы. Аба ырайы, жамгыр чыксаңыз, карга жаап аткан жамгырыңыз карга айланып. Карга айланыптыр. Негизи карды элестеткенде сизге кар эмнеге, эмнени элестетесиз кар жааганда? Карды көргөндө кайсыл же балалык чакка сүңгүп кирип кетесизби? Кандай болот? Балалык кезде карда ойнойт элек. Сыйгалак деп эми буюрса. Кыш келатат. Дагы сыйгалак дебесиздерби? Кудай буюрса. Эң жакшы. Анда айтсаңыз, ушул спорт жаатында негизи эле адамдын бул ден соолукка тийгизген таасири чоң деп айтып калдык. А бирок ошол азыркы мезгилге дейли салыштырып карасак, бирок спортко кызыккандардын жаштардын саны арбын болуп баратат да. Дагы да болсо адамдарды, ошол жаштарды негизинен спортко тартуу үчүн, аларды кызыктыруу үчүн эмнелерди жасаш керек? Спорт жакшы суроо болду. Спорт деген аябай жакшы нерсе. Жаштарды кызыктыруу үчүн жакшы результатты көргөзүп, жаштарга үлгү болуп эметиш керек. Анан жакшы залдар салынып, колдоо иретинде спортко биздин адамдарыбыз сөзсүз түрдө адамдарыбыз колдоп уштурса кудай буюрса эң жакшы. Анан негизи эрежесиз эр уруш боюнча сиз чебер турбайсызбы? Анан негизи эле канча жылдан бери ушул багыт менен келе жатасыз? Кудай буюрса 2021 6 жыл болот. 2015 келген. 6 жыл болду кудай буюрса. Азирет айтыңызчы, анда ушундай биз атап өткөндөй спорттун ар кандай түрлөрү бар да, санап турсаң саны көп. Бирок ошолордун ичинен эмне себеп болгон эрежесиз эр урушту тандап алышыңызга? Эрежесиз эр уруштун тандаганымдын себеби мен бир тууган агам ушул эрежесиз эр урушту урушат. Анан ошонун жолун жолдоп кетейин деп ушул спортко өттүм. Ошол агаңыздын тарбиясы менен ушул багытты тандап алгансыздар. Демек агасы да үлгү берип э? Сөзсүз түрдө. Демек үй бүлөңүздөрдө спортчулар көп экен да? Спортчулар көп. Канча бир туугансыз? Мен беш бир тууганмын. Эки агам бар, бир эжем бар, бир иним бар. Төрт уул, бир кыз. Анан эрежесиз эр уруш бир ден соолукка кооп турак баарыбыз билебиз. Анан кандайдыр бир жаракат алып калган учурларыңыз болду беле? Анан ошол учурда спорт менен сөзсүз түрдө машыкпай каласыздар? Жаракат алган көп эле болот. Колубуз чыгып кетип, бутубуз чыгып кетип, колубуз сынып кетип, ар кандай болот. Алга ар бирибиз өзү жооп беребиз. Машыкпай калган күндөр да болот. Эки ай эс алып. Бирок ошол кандайдыр бир ден соолукка терс таасирин алып калабыз, кайсыл бир жерлерибиз жабыркап калат деп айтып атпайсызбы? Ошол учурда өзүңүздү психологиялык жактан тыштап коюп, болду мага эмне кереги эле, мен мага ден соолугум чың болсо болду деп ушундай артка кадам таштаган күндөр болгонбу? Андай күндөр болду элек. Андайдан кудай сактасын. Буюрса
Таканса Кыргызстан желеген көтөрүп буйруса. Максатыма жетем. Кудай буйруса деп келе жатасыз. Кудай буйруса. Үйүбүзгө чыкайын деп аракет кылабыз. Жакшы, ушул аракеттердин ичинен кимдер менен иштешесиз? Кайсыл чоңдордун кеп кеңештерин угасыз? Машыктыр чыгыс кийим деген сыяктуу. Кайсыл залга барасыз? Мен Дордой Алгыр деген клубта машыгам. Жигит деген залда кылам. Тренерим Касым Басан, өзүм агам. Өзүңүздүн бир тууган агаңыз. Атамдын энеси. Эй, демек аталаш бир тууган. Аталаш бир тууган. Ошо тренерим ошол. Жакшы, ошол эрежесиздер уруш боюнча сиздердин азыркы жакын карада кандайдыр бир иш-чаралар уюштурулуп жатабы? Же болбосо мелдешүүлөр? Кудай буйруса, ноябрдын 21-инде гран-при өтөт, чоң мелдеш. Алда 16 бала урушат. Ортого аптабына коюлат. Кудай буйруса, ошого. Ошонун катышуучусу санаанын учурда даярданып жатат. Даярданып жатат. Даярдыктар кандай? Кудай буйруса, жакшы буйруса, эки мал баштадык. Жакшы буйруса. Ошол 16 катышуучу катышат дедиңиз, алардын ичинен алар дал сынактын этаптары кандай болот? Этаптары эми 16 бала ичинен бир болуп чыгыш керек. Биринчи орунду алыш керек. Биринчи орунду алсаңыздар сөзсүз түрдө автоунун ээси боласыздар. Гран-придин чемпиону боласың. Сөзсүз түрдө. Анан дароо эле сиз ушундай бир сонун корду биздин студиябызга ала келиптирсиз. Эми бул корду дагы биздин көр армандарга айтпасак болбойт. Качан, кайдан алдыңыз? Ушул жөнүндө да кеп кылалы. Буну 2020 сокулукта алгам. Сокулукта алып чемпиону курду. Анан биринчи тур, биринчи орунду алган. Биринчи орунду алган. Анан Баткенде защита кылып келдим. Защитам дагы жакшы жыйынтыктуу болду. Жеңишке жетип келдим. Буну дагы бул корду алганда өзүнчө кандайдыр бир чоң эмгекти талап кылыш керек. Мен аябай сыймыктанчу элем, ушундай поезд алсам, кур алсам кандай сонун деп. Максатыма жеттим. Кудай буйруса, максаттарым алдыда көп. Максатыбызга жетиңиз дейли. Анан биздин учурда ушундай жаш өспүрүмдөрүбүз дагы бизди көрүп жатса керек. Анан сиз өзүңүз жаш экенсиз, ушул 6 жылдан бери ушундай бир спорттун түрү менен алек болуп келет экенсиз. Анан спортчу болом деген жаштарга кандай кеңеш бересиз? Бул спорт деген эң жоопкерчиликтүү, аябай бир тактыкты талап кылган, аракетти талап кылган спорт деген бизге аябай оор да. Анан эмне деген кеңештерди айта аласыз? Жашчы өспүрүмдөргө турнирге алгыла демекчимин. Жакшы, жакшы результатты көргөзүп, ушундай Кыргызстаныбызды көтөрүп, бийик жерлерге, дүйнө жүзүнө таанытып буйруса. Демек жылан гана машыгып, аракеттин гана үстүндө болуш керек. Аракеттин үстүндө болуш керек. Эң жакшы азирет. Анда сиздин дагы бүгүн өзүңүз кеп кылып жаткан тема жөнүндө сурасак болбойт. Бүгүнкү тема кишинин артынан сүйлөп, ушак айткан убакыт боштукка гана кетет деген жаман артындабыз. Сиз жашооңузда калп айтып калган учурлар болобу? Калп айткан жаштык кезде болчу. Азыр болбойт. Өспүрүм кезде сөзсүз түрдө калп айтып койгон учурларыңыз болот, анан азыр калп айтпайсыз. Азыр калп айтпайм. Ушак айымга кандай карайсыз? Ушак айымга мен өзүм ушак деле айтпайм. Бирок сизди ушактап койгон адамдар болобу? Мындай жакын досторуңуздан же алыстан бир кандайдыр бир адамдар ушундай сиз жөнүндө туура эмес маалымат айтып коюп, ошол таркап кетип, анан сиздин жакындарыңыз өзүңүзгө чалып, ушул чынбы деп териштирип отурган учурлар болду беле сизде? Ал ар бир адамда эле болуш керек. Андай көп болот. Досторум чалып ушундай ар кандай болот. Бирок канча дагы алдында жүргөн адамга сөзсүз түрдө ушак айым кошо жүрөт да. Сиз ушундай ийгиликтерди жаратып жүрөсүз, сөзсүз түрдө артыңыздан жакшы айткан адамдар, жаман айткан адамдар болуш керек. Жакшы айткан, жаман айткан адамдар көп. Сиз ийгилик жаратканда сөзсүз түрдө ким биринчи кубанат? Ошону айтыңыз. Эң биринчи кубанган ата энем, бир туугандарым. Болдубу? Досторуңуз кубанбайт? Досторум, кыргыз элим баары кубанат. Баарына ушундай колдоп жатканына рахмат. Баарына ыраазымын. Ушундай сизге артыңыздан жаман жакшы сөздөр айтылат деп айтып калбадыкпы? Ошол учурда сиз
Eğer de kandaydır bir jürögüngizge katuu tiygen sözdör kelet da, ошол убакта кандай чыгасыз? Кандай чараны колдоносуз? Ал убакта катуу сөздөр болот. Жакын адамдар менен бөлүшөм. Алар айтат жакшы экен, ага көңүл бурба, андай болуп турат деп. Аны ошентип жеңиш аракет кылабыз. Жакшы. Мисалы спорт жатында, эми кайра спорт суроо берин келип атат, спорт тууралуу. Негизи бизден спортсмендерге сөз түрдө колдоо болуш керек деп жана айтып өтпөдүңүзбү? Анын сыңары ошол кимдер колдойт көбүнчө? Сөз түрдө баягы материалдык жардам керек болот, э? Бул спортчуларга сөзсүз түрдө. Анан сизди ушул материалдык жактан, моралдык жактан ким колдойт? Материалдык жактан өзүмдүн кичине агаларым бар. Колдоп жаткан ата-энем, биринчи орунда ата-энем колдойт. Агаларым бар, колдоп жаткан. Ошого чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Анда азырет келиңиз, сизди көрүп жаткан ушул ар бир көрүүчүлөргө, спорт сүйүүчүлөргө сиздин негизи эле кыргыз элине каалоо тилегиңиз болсо, жаңыртылсаңыз болот. Кыргыз элине ушундай Кудай буйруса 21-инде чоң турнир болот. Ошого келип колдоп кетиңиздер, Кудай буйруса жакшы бойлор болот. Баарыңыздарга чоң рахмат. Сизге дагы чоң рахмат, жалаңган ийгиликтерди багынтып жүрөрүңүз. Мына жакшы сөз бар эмеспи? Ит өрө өрөт, кербен жүрө өрөт деп. Ошондуктан сиз да артыңыздан айтылган ошо агайындарга көз салбаңыз, маани бербеңиз, жалаңганда ошол мен жетем дедиңиз, Кыргызстандын желегин желбиретем дедиңиз, ошол максатыңызга жетиңиз. Дайым ийгиликтерди жаратып, Кудай буйруса алдыдагы турнирде жеңишке жетишиңизге тилектешпиз. Чоң рахмат.